Ассаламу алейкум, урматтуу жердеш эмгекчил жамааты! Бүгүн Жердеш Парк айдоочуларга кандай кызматтарды көрсөтүп жатат, ошол боюнча кыскача токтолууну туура көрдүк. Бул биринчи кызматыбыз: сиздер менен 24 саат бою ар дайым байланышта, кандай суроо жооп жана маселе болбосун, кол сунуп жардам берүүгө даяр, туугандар. Экинчи кызматыбыз: бул өзүңүздөргө белгилүү болгондой, парк тарабынан ар ай сайын аш уюштурулуп турат. Аштын максаты эмнеде? Аштын максаты бири бириңиздер менен тыгыз мамиледе болуу жана тажрыйба алмашууда. Эң негизгиси, бир аз жумуштан оолак болуп, көңүл ачуу жана чер жазуу, туугандар. Үчүнчү кызматыбыз: бул болсо 2 айдын жүзү болуп калды, 100 000 рубльди 10 кишиге 10 000ден ойнотуп, ар ай сайын улантканга аракет кылып жатабыз, туугандар. Оюндун шарты боюнча кыскача айта кетсем, болгону биздин паркта 20 күн биз менен тыгыз байланышта болуп, линияга чыгуу, ошол жетиштүү. Эч кандай көп акча табуунун жана заказ кылуунун эч кандай кереги жок, туугандар. Төртүнчү кызматыбыз: биз эң сыймыктанган, биз өзүбүз жакшы шартты түздүк деген ишеничтебиз, туугандар. Сиз биздин паркта иштеген айдоочу жолдо бузулуп калган болсо, парк тарабынан жөлөк пул каралган, 1200 рубльдан 2000 рубльга чейин каралган, туугандар. Бул мындай кызматты Москва шаарында эч бир парк азырынча түзө элек, туугандар. Жердеш Парк — айдоочуларга эң ыңгайлаштырылган парк. Баарыңыздарды күтөбүз, келиңиздер, кошулуңуздар, катталыңыздар.